Улукбек Асанович, много маалыматыңыздардын жазылышы боюнча 17-жылынчы жылга салыштырмалуу 18-жылы жылы текшерүүнүн жыйынтыгы боюнча бюджет 28% көбөйдү деп турат. Ушул туура элеби? Бюджеттин көлөмүн айтып атасызбы? Ии. Бюджеттин көлөмү албетте Улукбек Тарел Улукбекович, бюджеттин көлөмү көбөйүп атат. Бирок жанагы өткөндө комитетте да сөз болуп калды. Жанагы эмнеге финансылык тартип бузуу, резервтер 4 миллиардка көп чыкты депчи. Бул баягы кээ бир министрликтер, мисалы үчүн, бир жылы көп чыгып калат, бир жылы аз чыгып калат. Кээ бирлери текшерилет, кээ бирлери 2 жылда бир текшерилип калат. Ошондон дагы цифралар ар кандай чыгат да. Бул эми жакшы көрүнүш көбөйүү дегенчи. Иштин жыйынтыгы деп ойлойм да. Ошол эле убакта тартип бузуучулук көбөйүп атпайбы? Мыйзам бузуучулук. Мына аудитордук текшерүүнүн жыйынтыгы боюнча эсеп палатасынын жиберген жазма буйруктарын аткарылышы 38%, жарым жартылай 32%, аткарылбай калганы 30% деп турат. Бул боюнча оюңуз кандай? Эми тарелке жана да айтып кеттим, чындыгында негизи 100% предписаниялар 100% аткарылыш керек. Ал эми рекомендациялар бул сунуштар, муну өкмөт, мамлекеттик органдар эске алса жакшы болот. Ошолорду эске алса, балким бюджеттин киреше жагы ушунча миллионго, ушунча миллиардка өсмөк деген биз сунуштарды айтабыз. Ал эми предписаниялар 100% аткарылыш керек. Бүгүнкү күндө жана айтып кеттим, биз кээ бир аудиттерде мына резонанстык иштерге байланыштуу ресурс чындыгында өзүңүз билесиз жетишпейт. Ошого байланыштуу быйылкы жылдын башында да аяктады. Ал эми жылдын акырына чейин бул 30%дар мен ойлойм бир топ пайызга дагы азайып өсүүсү көбөйөт да. Эрде эми кейиштүү нерсе жартысы да аткарылбай жатканы да. Ошол эле учурда мына мамлекеттик ишканалардын эффективдүү иштөөсү боюнча сиздердин сунушуңуз кандай? Аудит жүргүзүлдүбү? Мамлекеттик ишканалар боюнча сөзсүз аудиттер жүргүзүлөт. Ар бир мамлекеттик ишкананын аудитин биз өзүбүздүн жыйында карап атканда мамлекеттик мүлк фондунун жетекчилигин чакырабыз. Жок дегенде орун басары келип катышып берсе. Мисалы үчүн мына ушул энергия холдингди караганда же болбосо чоң чоң мамлекеттик ишканаларды караганда урматтуу Тарел Улукбекович жетекчилерин чакырабыз. Бирок бүгүнкү күндө чындыгында бул жаатта бир топ маселелер бар. Өзүңүз билесиз жана канча мамлекеттик ишкана бар өзү. Регистрация боюнча дагы бүгүнкү күндө толук кандуу иштер бүтүү аягында туруп атат. Андан сырткары ушул ишканалар канчалык эффективдүү иштеп атат? Мисалы үчүн мына улутташтырган ишканалар бар, өзүңүз билесиз. Чоң, мисалы үчүн бир эле мисалга айтып берейин, мына Гознак деген бар, улутташтырылган. Бир топ жыл болгон, мунун 60%дан ашыгы биздин мамлекетке карайт ишкана катары акциясы. Бирок өкмөт ушуга 25 миллион сом фондуна акча бере албаган үчүн ушул ишкана иштебей турабыз деп бизге арызданып атат да. Бирок булар айтып атат, бизге 25 миллионду бербей эле бизди мамлекеттик тендерлерге катыштырсаңыздар, китеп чыгарабы, мамлекеттик маанидеги документтерди чыгарабы, ошого аралаштырсаңыздар биз 25 миллион эмес, биз 600 миллион киреш алып келип берейлик деп атат да. Мына Учкун ишканасы ушул сунуштарды биз өкмөткө берип атабыз. Менимче эске алар. Анан негизги бюджетти бекитүүдө киреше жагына көрсөтүү боюнча эсептөө палатасынын сунушу канчалык деңгээлде аткарылат? Тарел Улукбекович, биздин негизги ушу корутундуну биз тилекке каршы сиздерге беребиз. Ушуну сиздер канчалык деңгээлде өкмөттү мындай катуураак талап коюп кылып берсеңиздер жакшы болмок ошону аткарууга. Биз мисалы үчүн мына былтыркы жылы 18-жылда декабрда 19 жылдын бюджети кабыл алынтканда дагы айттык, мамлекеттик киреше катары 24 миллиард сомдон ашык резервтер бар деп. Мына биздин мигранттардан келген акчалардын эсебин алышыбыз керек. Экономикада бир мультипликативдүү эффекттер болуп атат. Андан сырткары кыргыз алтындан мына 135 миллион деп айтып атабыз. Ушул кирешелерди эске алса албетте бул мамлекетибизге, өкмөткө да жакшы болмок да. Мен ошону база белгилеп айтып аткан ушу маселе да. Сиздер ушуну көзөмөлдөп берсеңиздер жардам катары. Биз сиздердикин биринчи сунушту күтөбүз да, анан колдоого алабыз да. Рахмат. Экинчи, мунагу эң чоң көлөмдө көмүр ташуу бул ТЭЦке байланыштуу да. Ушул боюнча кандай процедура жүрдү, текшерүү болдубу, жыйынтыгы кандай? Бул боюнча урматтуу Тарел Улукбекович, биз электр станциялар ачык акционердик коомунун аудитин жүргүзгөндө ТЭЦ маселеси каралат.
Андан сырткары ТЭЦ боюнча өзүңүз билесиз, козголгон иш боюнча дагы өзүнчө маселелер каралды. Бул боюнча зарлапасыз. Сиз кошумчалап коесузбу ушул көмүр башка ТЭЦтеги иштер боюнча? Биз 18-нчи жылдыкы аудитин азыр былтыр 18-нчи жылдын эмесин көмүр боюнча каралды. Азыр болчу дан эмреме материалдар болсо эме советтен каралып тийиштүү органдарга берилди. Мыйзам бузуучулук болду да, значит, э? Болду, болду. Тарыя Улукбек, сизге биз өзүнчө дагы жазуу жүзүндө жөнөтүп коёлу. Маалымат берсеңиз, кээ бир цифрлар бар, баягы кылмыш иштин жаатында тайна следствие деп бизге баягы айтууга, биз сизге жазуу жүзүндө жөнөтүп коёлу. Анан акыркы суроом, мунугу сиздер текшерүүдөн кийин жана мага чейин көтөрүлбөдүбү? Прокуратура тарабынан, Финпол тарабынан кошумча кемчиликтерди таап чыккандан кийин канча кызматкер иликтенди? Канчасы чара колдонду? Урматтуу Тарыя Улукбекович, биздин ушул мыйзам бузуу, финансылык тартип бузуулар боюнча жиберген предписание, ушул баягы дисциплинардык чара көрүү жагынан бүгүнкү күндө бир топ кызматкерлерге чара көрүлүптүр. 103 кишиге чара көрүлүптүр 18-нчи жылда. Мунун ичинен 24 киши жумушунан бошотулган да, жалпы республика боюнча. Бул ошол мамлекеттик органдардын бухгалтерлери бар, жогорку окуу жайлардын кызматкерлери бар, ылдыйкы местный жергиликтүү бюджетте иштеген кызматкерлер бар. 24 бошотулган, ал эми 103 кишиге ушул замечание, выговор, строгий выговор ушундай чаралар көрүлгөн. Жок, мен айтайын дегеним, счетный палатанын аудиттеринин кемчилигинен кеткендерди айтып атам да. Оңузду түшүнбөй калдым. Бизден счетный палата текшерип бүткөндөн кийин кайра кемчилик чыкса деп атам да. Бул боюнча эсептөө палатасы текшерип кеткенден кийин кайсы бир бизге маалымат укук органдарынан келип түшсө, биз муну атайын жыйында карайбыз. Бул боюнча бир 3-4 кызматкерибизге катуу сөгүш, ошондой эле бир 2 кызматкерибиз кызматтан алынды. Рахмат, ишиңизге ийгилик каалайм.